балдар сабакты баштаардан мурун мен силерге ден соолук сабырдуулук жана ыймандуулук қалаймын. Андай бесе балдар экрандын жанында ыңгайлуу отуруп конспекти жазуучу тетрадтарыңарды дайындап кунт қойып бүгүнкү сабакка көңүл бөлгүлө биздин бүгүнкү жалпы биология сабагынан төмөндөгү тема боюнча таанышабыз селекция жана ықмалары, Вавиловтың селекциялық тандоого негіз салуучу қатары анын иштери менен Бүгінгі сабақта сабакта кененирээк эмнелерге селекция жананы милдеттері жөнді жөнүндө алабыз андан башқа селекцияны қандай ұқмалары бар же методтары бар мына ошолор Вавиловтың емгектерінің бүгінгі эмгектеринин қандай маңесі бар мына талды талдоо ошондой эле селекциянын ыкмаларын жашообузда кандай колдонуу керек мына ошону үйрөнөбүз негизи селекция боюнча силер бүгүнкү күнгө чейин 7 класстын биология курсунда таанышкансыңар анда биз бүгүн дагы селекция боюнча эсиңерге салып коеюн селекция деген сөз бул талдоо же ылгоо деп айтылган Жолосы болбосо селекцияны адамдын жашоосуна керектүү болгон өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын сортторун жана породаларын алуу жана аны андан ары өнүктүрүү бул эң маанилүү болуп саналат анда селекцияны биз негизги үч жолдун негизинде колдонот экенбиз бул биринчи селекцияны өсүмдүктөрдүн сортторун алын алууда башкача айтканда биз баардыгыбыз тең жакшы билебиз өсүмдүктөр табиғи тандоодо өсүмдүк болобу жаныбар болобу бактерия болобу қозғарын болобу микроорганизмдер болуы болобу буларды түр деп караганбыз ал эми селекцияда болсо өсүмдүктөрдүн сортторун ал эми жаныбарлардын болсо породаларын алабыз ошондой эле биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн микроорганизмдердин бактериялардын жана вирустардың штамдарын селекция аркылуу биз жашообузда колдонот экенбиз мына ушул селекциянын эң негизги кандай милдеттери бар эмне үчүн биз селекцияны окуп үйрөнөбүз мына ушул милдеттери боюнча дагы мен силерди тааныштырып коеюн албетте тетрадтарыңарга жазып отургула селекциянын эң биринчи милдети бул өсүмдүктүн түшүмдүүлүгүн жана сапатын жакшыртуу болуп саналат андан сырткары бул ооруга туруктуулугун жакшыртуу мейли кандай өсүмдүк болбосун мейли кандай жаныбар болбосун ал кандай ар кандай илдеттерге чалдыкса ошого туруктуулугун сапаттуулугун жогорулатуу бул селекциянын эң негизги милдети болуп саналат андан сырткары породаларды сортторду адамдын талабына ылайык жаңыртуу жыл өткен сайын силер жашообузда деле көрүп жатабыз көптөгөн өсүмдүктөрдүн сортторун адамдардын жашоосунун талабына ылайыкташтырып ар кандай парниктерде өстүрүп аларды бүгүнкү күнгө чейин кышы жайы колдонуп келебиз мына ушул селекциянын эң негизги милдети болуп саналат экен мындан сырткары бул экологияда породалардын сорттордун жана штаммдардын эпке келгичтиктерин арттыруу Штам деген бул Бұл ө, біздің көзүбүзгө көрінбеген бактерия қосығарын, микроорганизмдерден селекциялық жолменен алынған ықмасы кен. анда бұл селекцияны біз қандай негізгі ықмалардың жардамы менен аламыз алабыз мисал үшін, ықмалар бойынша сілер бүгінгі күнге чейин 9 класстын курсында дағы аста болса болсо алып кеткенсіңер, мына ошоны мен бүгін сілерге кененирээк токтолуп кетейін, бұл селекцияның ең негізгі бірінші ықмасы бұл тандо. Тандо деген бұл жасалма тандо менен табыгый тандоның ортасынан жаңы сортту же жа породаны алу бұл ең негізгі селекциянын ықмасы кийинки ыкма бул аргындаштыруу аргындаштырууну биз бүгүнкү күнгө чейин мен айттым тогузунчу класста токтолгонбуз деп бул имбридинттик ыкма аутобридинтик ыкма жасалма же гетро озис ыкмасы булар селекциянын үчүнчү бөлүгү болуп саналат андан кейін албетте селекциялық жол менен Клеткалық жана гендик инженерия ықмасы Бұл биотехнологияның негізінде ішке Бұл бұл акыркы ыкмасы біз дағы бір саат мен Ана біз өзүнчө дағы бир саат токтолобуз мен ошонда силерге көбүрөөк токтоломун анда биз бүгүнкү ушул милдеттердин кээ бирлери менен тааныштырып өтөйүн Бұл баардыгыбыз тең жакшы билебиз жаныбарларды өсүмдүктөрдү селекциялык жол менен аргындаштырууда ар кандай породадагы сорттогу жаныбарлар келип чыга тургандыгын мына ошол азыркы биринчи айткан иб ыкма аутобрдник ыкма же болбосо гетро озис ыкмалары бул ушул аргындаштыруунун бүгүнкү күндөгү жашообузда колдонуп келе жатқан ыкмаларынын бири болып саналат анда имбридингтик ыкма деген эмне эмбирдингтик ыкма деген бұл бир энеден туулган малдарды аргындаштыруу демек бул кандайдыр бир породадагы малды алгыбыз келсе анда ошол эмбирдингтик ыкманын жардамы менен ала алат экенбиз буга мисал үчүн баардыгыбыз тең жакшы билебиз бул англиянын торнадо деген аты Бұл бір энеден ғана тараған айғыр менен бір ғана энеден тараған бээни арғындаштыру арқылы таза тұқымдағы күлік ұшыл англиялық тарнада ә, атын биз ала алабыз бұл ең инбридник ыкма менен алу болып саналаткен. экен ал эми аутобридинтик ыкма болсо туған эместерди арғындаштыру. Бұл боюнча азыр мен дағы токтоломун а гетеро Жақын жаныбарларды арғындаштыру деген бир түркүмгө кирген жаныбарларды арғындаштыру. анда мен аутобризинтик жана эмбризинтик ыкманын ар бирине дагы кичине токтолуп кетейин биринчи эмбидринттик ыкманы жаңы эле токтолдук бир энеден туулган жаныбарларды деп жаңы аттар боюнча көрсөттүм ошол эле сыяктуу тоокторду алып карасак да болот мисалы үчүн бул жумуртка көп берген башча 1 бир жылда эки жүз кыркка чейин жумуртка берген жумуртка берүүчү тоок муну башка породалар менен аргындаштырбай ушул тараған тараган менен тоокту гана аргындаштыруу аркылуу көп жумуртка бере турган тоок короздорду ала алабыз демек бул брник ыкманын жардамы менен алуу болот ал эми аутобрезинттик ыкма болсо тууган эмес породаларды аргындаштыруу дейт демек тууган эмес породалар бул түрлөрдүн ортосунда болушу мүмкүн мисалы үчүн бул жерде мен силерге көрсөтөйүн боз түстөгү андатыр менен ак түстөгү андатыр аргындаштырсак экөөнүн ортосунда жаңы түрдү жаңы породаны бере турган андатыр келип чыгат же болбосо дагы бир бул аутобрезинттик ыкмага мисал үчүн жумуртка багытындагы тоок менен эт багытындагы короз экөөнү аргындаштырсак жумуртка да бере турган эт да бере турган жаңы породадагы тоок келип чыгат же болбосо бир жылда эки жүз кырк жумуртка бере турган ошондой эле салмагы төрт жарым килограммдан беш килограммга чейинки эт бере турган эт багытында дагы жумуртка багытында дагы жаңы тоок келип чыгат экен демек бул ыкма аутобрдинтик да ыкма болуп саналат экен кийинки гетроозис ыкмасы бұл гетроозис ыкмасы тукум жақын жануарларды арғындаштыру тукуму жақын дегенде ә, Мысал үшін арқарды алып қарайлы, жопай арқарды алып қарасақ, ә, меронос қойы, арқар менен меронос қойын арғындаштырсақ, бұлар арқа меронос деген жаңы пародадағы қой келіп шығат кен. демек бұл гетроозис ықмасы кен гетроозис ыкмасына бір ғана өсүмдүктөр жануарлар емес, өсімдіктерді да қарап шықсақ болот мисалы үшін, тукуму жақын гетроозис ұқмаларды арғындаштыру, мен сілерге, мисал үшін, алмурутту алып қарадық. Бері Райал деген алмұртты, жапайы усирия алмұрыттымен менен бұл бұл жерде қышқы бера деген жаңы қышқыға чыдамду қал, қауғы қалың кеч быша қышқы қышқы бера деген жаңы алмұрт келип чыгат демек бұл ыкмалардын жардамы менен селекциялық жол менен өсімдіктердің жаңы пародаларын адамдың жашоосына керек болған жана жашоосуна керек болған өсімдіктердің ыңғайлу шарттарға ыңгайлаштырган өсімдіктерді алу бұл селекциянын ушул ыкмаларынын жардамы менен алынат кен. мына ушул негизги селекцияга албетте көптөгөн окумуштуулардын ачып келген иштери бар негизи бул селекциялык ишти мындан он миң жыл мурун индияда мисалы үчүн жапайы уйду колго үйрөтө башташкан же болбосо жапайы адамдар өзүлөрүнө үйүр кылып үй ити кылып алышкан ал мына ошолордун негизинде бүгүнкү күндө абдан көп породадагы уйлар ә, жана ар кандай багыттагы ә, иттер бар мына ушул ә, селекцияга негизинен эң те, биздин байыркы заманда эле көңүл бөлүп келген деп атпаймынбы э мына ошол селицияга көңүл бөлгөн укумуштуулардын бири пленный жана лукреций бул биздин заманга чейин жыйырма төртүнчү жыйырма экинчи кылымдары эле жаратылышта адамдын көзүнө көрүнбөгөн жаныбарлардын бар экендигин жана алар адамдын ооусу жана мурду аркылуу кирип организмдин ичине оору козгогучтарды пайда кыла турган организмдер бар деген ұшыл плини мен лукреций өзүлөрүнүн жасып жазып кеткен Бұлар албетте микроорганизмдер вирустар жана бактериялар Бірақ бүгүнкү күгінде селекцияның жардамы менен ұшыл микроорганизмдердің, бактериялардың, вирустарындағы қандайдер бір пайда алып келе тұрған арғандай биологиялық биологиялык активдүү заттарды жасай тұрғандығын ала тұрғандығын, антибиотиктерді ала ошол тұрғандығы, штамп, менен анықталады башкча айтканда селекциянын үчүнчү багыты бул штам деген багыт болчу э порода сорттон башка дагы демек бул боюнча биз дагы биотехнология деген чоң глава бар мен ошондо бул штамдар менен кененирээк токтоломун эми ушул селекцияга негиз салган эсиңерде болсо керек сабактын башында мен силерге токтолуп кеткенмин селекцияга негиз салуучу болуп эсептелген вавеловдун эмгектери менен таанышабыз деп вавелов деген бул өзү николай иванович вавилов орустун улуу академи бул кишинин эмгеги абдан өзүнүн ошол тирүү кезинде көп бааланган эмес бирок бүгүнкү күндө вавиловдун эмгегин жайылтып баардыгыбыз тең ә, селекционерлердин баардыгы тең өзүнүн илиминде колдонуп келишет негизи вавилов өзү селекция боюнча төмөндөгүдөй түшүнүктү берип кеткен өсүмдүктүн түшүмдүүлүгү жаныбарлардын сапаттуулугун жакшыртышы бул селекциянын өнүгүшүнө алып келет деген вавелов өзі негізінен ұшыл ұлы атамбекендегі соғышқа чейін көптеген экспедициялы экспедициялык атқарып, аткарып ұшыл Лелинградта ленинградта центр ашқан. ошол экспедициялық центрда қайсыл өлкөдөн қандай сапатты уруктарды алып келсе мына ұшылардың барын жинап келген көбүнчө Вавилов дан өсүмдүктөрүнө көбірі үстөмдүк кылган башкча эң көптөгөн сортторун анықтап чыккан вавилов өзүнүн экспедициясында ар кандай коркунучтарга да туш келген башкача айтканда кээ бир жырткыч жаныбарлар менен дагы жолугушууга туура келген бирок ошого карабастан өзүнүн эмгектерин абдан баалап чыгарып жазып келген баарыбыз тең жакшы билебиз бул вавиловдун убагында ссср убагы болчу мына ошол өзүнүн жыйнаган уруктарын он беш республиканын кайсыл мамлекетинде кайсы өсүмдүк өсө тургандыгын анын экологиялык географиялык шарттары боюнча талдап чыккан мына ошого карата вавилов өзүнүн эмгегинде негизинен ошол өсүмдүктөрдүн келип чыккан борборун сегиз топко бөлгөн бирок бүгүнкү күндө аны биз жети борборго бөлүп карайбыз бул өсүмдүктөрдүн келип чыгуу борборун силер эсиңерде болсо керек алтынчы класстын ботаника курсунда дагы таанышып келгенсиңер бул сегизге бөлүнгөн себеби бул эфиопия мен абиссина өкөні бир бөлөк бөлөк караган а бүгүнкү күндө болсо аны өкөні кошуп туруп эле бир борбор деп эсептейт мына ошонун ар бири боюнча төмөндөгүдөй картаны түшүргөн мына ушул картанын башында мисалы үчүнтүтүкази силер көріп тұрғандай, бұл жерде картада түштүк азия Бірінші түштүк азия борбору түштүк азия борборунда бұл э, Қытай, э, башкача айтканда бул жерде өсүмдүктөрдүн күрүчтү ушул жерде мекен экенин аныктаган андан кийин албетте экинчи борбор бул -бор чыгыш азия борбору болуп саналат чыгыш азия борбору чыгыш азия борборунда бул корея тайвань аралы кирет бул жерде көбүнчө соя же маш бурчак деп айтсак да болот э бурчак мөмө жемиштер кара өрүк алча мына ушулардын борбору ушул чыгыш ә, азия борбору болып саналат экен үчүнчү бул ә, түндік батыш азия борбору түндүк батыш азия борборунда бул ә, көбүнчө афганистан иран орта азиялар кирет бұл бул жерде тару, тару ә, буудай дан өсүмдүктөрү жана кээ жер жемиштердин борбору деген анықтап, мына ошолордун алып келген албетте төртүнчү бул абиссина борбору жана же ә, эфиопия ә, борбору деп айтсак болот да мына вавилов ә, ә, өзі екіге бөліп қараған үшін сегіз борбор болған, а бүгүнкү күндө ошол менен эфиопияны бир борбор қылып бир төртүнчү борборго бөлүп карагандагы бул жерде негизинен африканын өйдө жагы болуп атат силер көрүп турасыңар э бул жерде буудай арпа май өсүмдүктөрү конок мына ушулар ушул борбордо өстүрүлүп мекени ушул жер болуп эсептелет андан кийин албетте жер ортолук деңиз жер ортолук деңизде силер баардыгыңар жакшы билесиңер алтынчы класста токтолгонбуз бул капустанын мекени болуп саналат ушул жер ортолук деңизде бүгүнкү күнгө чейин биздин бүгүнкү жашообузда колдону капусталарды кездештирсек болот башкача айтканда мына ушул капустадан башка дагы бул жер ортолук деңизде кызылча беде эспарсет башкача айтканда тоют өсүмдүктөрү ушул жер ортолук деңиздин борборунда бор келип чыккандыгын аныктап келген экен андан кийин албетте бул борбордук америка борбордук ә, америкада силер көрүп тургандай түштүк жагы болуп атат мексиканын бул жерде барыстың тең жакшы бөрөбүз бул жүгөрүнүн пахтанын жана ошондой эле ашкабактын төө бурчактын балгар калемпири қалам, қалам, деп да айтып келебиз помидор мына ушул борбордук америка же болбосо түштүк мексикадан келип чыккан ал эми жетинчи борбор болсо бұл түштүк америка борбору башкача айтканда бул жерде картошка ананас дана, жана дары чөптөрүнүн борбору мына ушул жетинчи бынача айтканда түштүк америка борбору болуп саналат экен демек вавиловдун ушул борборға бөліп, ұшыл жеті жети борбордо өсін експедициялық іштерін атқарып, көп деген бүгүнкү біз жашообузда колдонуп атқан өсімдіктердің ұрықтарын алып келіп, ар бір өлкөнүн өзіні климатына географиялық абалына экологиялық шартына дал келе тұрған өсімдіктерді алып келіп, аның уруктары таратылған андан башқа дағы вавилов жаныбарлардын келіп келип чыккан борборлорун анықтаған. мисалы үчүн түштүк азия борборунда силер көріп тургандай бұл чочконун борбор экендиги көрүнүп турат э андан кийин чыгыш азияда бул канаттуу өсүмдүктөрдүн мисалы тооктуку келип чыккан экен түндүк батыш азияда болсо иттин борбору экен мына ит түн бор ушу түндүк батыш азиядан ә, тараган деп ә, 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 аныктап келген жер ортолук деңизде силер көрүп тургандай жылкынын уйдун эчкинин ә, ә, борбору башкача айтканда ушул жаныбарлар ушул жерде биринчилерден болуп пайда болгон деп келет андан кийин эфиопия борбору эфиопия борборунда силер көрүп тургандай нары бир өркөчтүү төөнүн борбору экен эшектин индуктун мышыктын мына ошол эфиопияда пайда болгондугу силер картада көрүп турасыңар ал эми борбордук америкада болсо индуктун келип чыккандыгын түштүк америкада болсо ламанын келип чыккандыгын аныктаган экен Бұл вавилов өзүнүн емгектерін қалтырған кесте, албетте ошол өзүнүн уағында көп бааланган емес, бірақ ушул Вавиловтың ө жазып кеткен эмгектерин алардын калтырып кеткен уруктарынын топтору улуу ата мекендик согушта ошол аябай -ая катуу ачарчылык болуп жаткан кез дагы кезде дагы мунун топтогон буудайларынын сортторуна эч тийишкен эмес себеп дегенде биз баардыгыбыз тең жакшы билебиз бул кийин жашоодо абдан кереги тиетген тие тургандыгын ал убакта башчылар дагы жакшы түшүнүшкөн мына ошол сакталып калган вавиловдун эмгектерин бүгүнкү күндө мисалы үчүн биздин кыргызстанда мурун кара буудай гана өстүрүлсө бүгүнкү күнде ошол белоруссиянын украинанын ак алтындары менен аргындаштырып жаңы кыргызстандын ала тоо деген түшүмдүү ысык суукка ұсы, чыдамдуу жана күздүк кылып сепсек эрте кар жаай бышып жетиле турган будайлардын сорттору келип чыккан демек балдар биз бүгүн силер менен ушул вавиловдун эмгектери селекция селекцияны қандай милдети бар селекциянын қандай ыкмалары бар ал ыкмалардын жардамы менен биз эмнелерди ала алабыз жана жашообузда эмне үчүн колдонобуз деген суроолорго жооп ала алдык болуш керек анда мен силерге ә, төмөндөгүдөй ушул тема боюнча кичине болсо дагы кайтарым иретинде суроо түзүп койдум суроого көңүл бөлүп карагыла селекцияда жаныбарлар кайсы тандоо үчүн колдонулбайт селекцияда жаныбарлар кайсы тандоо үчүн колдонулбайт жеке тандоо үчүн колдонулбайбы жасалма тандоо үчүн колдонулбайбы массалык тандоо үчүн колдонулбайбы же гибриддик тандоо үчүн колдонулбайбы кана балдар бул суроону окуп жооп бергенге аракет кылып көргүлө силер жакшылап маани берсеңер жаныбарлар деп жооп сұрау болуп атат э албетте бул суроону бардыңар, ойлондуңар болуш керек мен бұл суроонун туура жообун силерге көрсөтүп кое берейин албетте селекцияда жаныбарларды бул массалык тандоуды колдонгонго болбойт себеп дегенде жаныбарларды жеке жасалма жана гибридтик жол менен гана жаңы породаларын ала алабыз анда мен силерге балдар үйгө Ушол глава селекция деген чоң глава бар Ошо селекция 13 главдағы 13 бер, 13еки 13,3, 13, 13, 13 4ч параграфтарды оқп чығасыңар. Андан сыртқары ушол 13 бирдеге берилген Бавелов немгегі бойыннча бірінче таблица олы ана мүмкі болсы тетратынңғарға түші алсыңлар да оот. Андан сыртқары албетте арбит теманың асындағы түтроорғы жолы табасыңар. Емесе балдар бүгінгі сабаққа көңүл бөлгеніңізге чоң рахмет. Ушын мен бүгінгі сабагымды аяқтаймын, саламатта калгыла